Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу акционерлер, өнөктөш банктар жана ишкерлер, сиздерди келе жаткан 2024-жыл менен куттуктайм. Кепилдик фонддун коллективи өзүнүн ишин 2023-жылын токтоло кетсек, ишкерлерди колдоо тарабынан ишин улантты. 2023-жылы өзгөчө кепилдик фонд ишкерлерди азык түлүк коопсуздук тарабынан иштеп аткандарга аябай колдоо көрсөттү. Себеби эгерде биз азык түлүк коопсуздукту жеткизсек, анда биз башка тармактарды дагы жакшы иштеткенге салым болот. Анан биз болсо өкмөттүн, Улуттук банктын, президенттин айткан тапшырмаларын аткарып, өзүбүздүн дагы кепилдиктерди көбүрөөк бердик. Бүт региондорго өзүбүздүн кепилдиктерди 90% жумшадык. Алардын ичинен 71% бул суммасы менен. Эми келе жаткан жылда биз дагы өзүбүздүн салымыбызды ишкерлерди колдоо уланта беребиз. Келе жаткан жаңы жыл жакшылыктарды алып келсин, бакубатчылык болсун, ар дайым сиздердин ишиңерде, үй бүлөңөрдө жакшылык болсун.